Кезектеги парламенттик шайлоодон кийинки кырдаал өлкөдө жаңы өкмөттүн шайланышын шарттады. Добуш берүүнүн жыйынтыгына нааразы болгон эл 5 октябрдан тарта көчөгө чыга баштаган. Негизги нааразычылык айрым партиялар тарабынан элдин добушун массалык түрдө сатып алуу, административдик ресурсту колдонуудан улам күчөгөн. Элдин толкундуулору өкмөттүн отставкасы менен аяктап, аткаруу бийлиги алмашты. Жаңы өкмөт башчысын шайлаган жогорку кеңештин жыйыны күн мурун мамлекеттик Ал Арча резиденциясында өттү. Ишеним кат берген депутаттардын санын кошо эсепке алып, кворум бар деп чечилди. Анткени премьер-министрди шайлоого көпчүлүк же 120 депутаттын 61 катышышы керек. Көпчүлүк коалиция бирдиктүү талапкери катары Садыр Жапаровдун талапкерлигин көрсөткөн. Азыр жаңы дайындалган өкмөттү оңой эмес сыноолор күтүп турат. Биз 2020 жылы республикалык бюджетти карап атканда эле болжол менен 30 миллиард сомго чейин жетишпейт деп дефицит болот деп айтканбыз. Азыр көрүп атасыз, карантин, эпидемиядан тышкары азыр моундай кырдаал болуп кетти. Эң биринчи приоритет азыр сизде жакшы болуп атат. Стабилдүүлүктү алып келели, стабилдүүлүктү алып келели. Анан чарба иштерин жакшылап караш керек. Пенсионерлерге пенсия бериш керек. Мамлекеттик камсыздоо кылып бериш керек. Бүт азыр озупу келатат. Бул белгиленген багыттар жаңы өкмөт башчынын кыска мөөнөткө жазылган программасында дагы негизги маселелерден. Азыр тез арада экономикалык абалды жөнгө салып, пандемиянын кесепеттерин жоюп, ошону менен катар кышка даярдануу керек. Мындан сырткары ички, тышкы саясатта да кечиктирилгис кабыл ала турчу чаралар бар. Ич ара чырдашып, көчөдө талашып, тартышып жүрүүгө убакыт жок. Азыр билекти түрүнүп, убакытты текке кетирбей иштей турган мезгил. Bir жагынан мамлекетибиздеги түзүлгөн саясий кырдаалды, экинчи жагынан пандемиянын шартында кемиген экономикабыздын абалын, бюджетибиздин тартыштыгын, социалдык милдеттерди жүрөгүм менен түшүнүп кабылдап турам. Жана мындан аркы кырдаалга толугу менен жооп берүүгө даярмын. Премьер-министр жыйында өкмөттүн түзүмү жана курамы боюнча да пикирин билдирди. Азыр ал өзгөрбөйт. Жапаров муну өлкөдөгү акыркы кырдаалга байланыштырды. Андыктан азыркы учурда баардык министрлик жана мекемелердин жетекчилери өз ордуларында калышты. Мамлекеттик органдар ошол бойдон иштейт. Садыр Жапаров премьер-министр, Алмазбек Баатырбеков биринчи вице-премьер-министр, Акрам Мадумаров вице-премьер-министр, Аида Исмаилова вице-премьер-министр, Таалайбек Темиралиев өкмөттүн аппаратынын жетекчиси, Санжар Мукамбетов экономика министри, Бактыгүл Жээнбаева финансы министри, Эркинбек Чодуев айыл чарба тамак аш өнөр жайы жана мелиорация министри, Жанат Бейшенов транспорт жана жолдор министри, Марат Жаманкулов юстиция министри, Чыңгыз Айдарбеков тышкы иштер министри, Улан Ниязбеков ички иштер министри, Замирбек Аскаров өзгөчө кырдаалдар министри, Сабиржан Абдикаримов саламаттык сактоо министри, Канбек Исаков билим берүү жана илим министри, Улукбек Кочкоров эмгек жана социалдык өнүктүрүү министри, Азамат Жаманкулов маданият, маалымат жана туризм министри, Эмиль Осмонбетов өнөр жай, энергетика жана жер казнасын пайдалануу мамлекеттик комитетинин төрагасы, Алтынбек Исмаилов маалыматтык технологиялар жана байланыш мамлекеттик комитетинин төрагасы кызматына бекилди. Вице-премьер-министр менен ички иштер министри гана кызматтарынан кетишти. Кашкар Жунушалиевдин ордуна 10 октябрда Улан Ниязбеков дайындалды. Ал буга чейин ички иштер министрлигинин 7-чи башкармалыгынын жетекчиси болуп эмгектенип келген. Ал эми вице-премьерлик орунга ким көрсөтүлөрү азырынча анык боло элек. Андыктан өкмөттүн курамы дээрлик толугу менен мурдагы бойдон калды десек болот. Түзүлгөн жагдайга жараша менин оюмча башка жол жок болчу. Азыр структураны өзгөртөм, андан кийин өкмөт мүчөлөрүн өзгөртөм, асаң кирсин, үсөң кирсин деген тема башталса, анда чыр чатак болмок. Революциялык убакытта жашап атабыз. Революция деген эмне? Бул баягы мыйзамдан тышкары чыгып кетти деген сөз да. Ошон үчүн революция деп атап атабыз да. Ошон үчүн менин оюмча кечээ туура эле болду. Структураны дагы өзгөрткөн жок, персоналдык курамын дагы өзгөрткөн жок. Менин оюмча бул туура эле болду, себеби бул убактылуу нерсе. Баарыбыз түшүнүп атабыз. Азыр премьерди мындай легимдештирүү керек болчу да, ошого жетти. Анын үстүнө эгер премьер-министр өкмөттүн курамын кайрадан курап, түзүмүн өзгөртөм десе, ага талапкерлерди көрсөтүп, аны кайрадан жогорку кеңештин кароосуна алып барышы керек. Бул болсо убакытты талап кылат. Бирок ошого карабастан коомчулукта жаңы өкмөт башчы жаңы жүздөр менен иш башташы керек деген ой пикирлер да бар. Элдин пикирин жыйында депутаттар премьер-министрге жеткиришти. Мен ойлойм, элде кадр маселесине нааразычылык аябай күч да.
Анан ишиңизди бир жаңы барактан баштап эле, мына эл дагы депутаттар да билет. Кайсы вице-премьерлер, кайсы министрлер, кайсы өкмөт мүчөлөрү ишин тарта албай аткан. Депутаттар колдоо берип аткандан кийин ишиңизди таза барактан баштап эле жаңы команда, тажрыйбалуу, билимдүү кадрларды топтоп эле баштабайсызбы? Жакын арада карайлы барын. Карап чыгып анан кийин айталычы. Азыр эми ушундай кырдаал болуп аткан үчүн эле мурдакы система иштеп турсун бардык жерде деп мен ошо талапты ошондой койдум да. Эгерде басып алуучулук жолдор менен ар кайсы жерди басып ала берсе, токтоп калса биздин мамлекетте экономикага дагы, саясий кырдаалга дагы тоскоолдук болот. Ошон үчүн анан мен ушундай чечимге келдим. Ал эми узак мөөнөттүү стратегияда өлкөнүн жалпы өнүгүү багыттары каралат. Садыр Жапаров мугалим, дарыгерлер баштаган бардык бюджеттик кызматкерлердин айлык акысын кайра карап чыгууну көздөйт. Пенсия берүүдө да реформалар керек. Чакан жана орто ишкерликти колдоо, инвестициялык климатты жакшыртуу, тоо-кен тармагы, тышкы саясат, мына ушул тармактардын бардыгында алдыда чоң өзгөрүүлөр болушу керек. Бирок адистер азыркы учурдун негизги талаптарын дагы бир жолу эскертишти. Саламаттык сактоону караш керек. Мына пандемия, мына 3 күндөн бери уже 250-300'ден ашып кетти регистрация болгондор. Биз баягы июлдагы, июндагы ахвалга баратабыз. Экинчи бюджеттин таңсыздыгы. Бюджетте акча жок. Аны министр финансы ачык эле айтып атат. Бул эмнени билдирет? Анда чет өлкөлүктөр менен сүйлөшө башташ керек. Ички резервибиз жок калды. Үчүнчү маселе бул кышка даярдык. Токтобол кесип эмне болуп атат? Терс иштейби, иштейби, кандай иштейт? Мектептер даярбы, башка маселелер. Толтура, маселе толтура. Азыр мындай саясий реформаларды мындай чуктап коюп, анан акырын бирок экономика менен алектенш керек. Кыргызстандын эгемен тарыхында Садыр Жапаров 32-нчи өкмөт башчы болуп калды. Көз карандысыздыкка жеткенден бери өлкөдө премьер-министрлер дээрлик жыл сайын алмашып келатканы белгилүү. 4-нчү октябрга чейин өкмөттү жетектеп турган Кубатбек Боронов өз арызы менен кызматтан кеткен. Парламент болсо Садыр Жапаровдун өкмөтүн толугу менен колдоп берди. Өлкөдө болуп өткөн акыркы окуялардан кийин эми алдыда өнүгүүгө багытталган чоң өзгөрүүлөр орун алат деген үмүт чоң. Самат Асипов, Чыңгыз Жумагулов, Ала Тоо 24.